Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге абдан таланттуу конок келип калды. Жигиттерден турган топ, мына ушул топтун мүчөсү Самат мырза азыр таңшалады. Кош келиңиз. Саламатсыздарбы, жанышын эле саламатсыздарбы, жалпы кыргыз элим, бардыгыңыздарга чоң салам. Кутман таңыңыздар менен. Сиздерге дагы антикоррупциялык топ чебе. Айтканыңыз келсин, рахмат. Кандай жаңылыктар болуп атат? Өзүңүздүн жеке карьераңызды баштап атыптырсыз. Азыркы учурда ошол негизи эле жебе тобунда да ырдап атабыз. Жеке-жекеден дагы ар бирибиз чыгармалардын үстүндө иштеп жатабыз. Азыркы учурда да дагы бир жагы жаңы жаша деген жаңы чыгарманын үстүндө иштеп жатам. Жакын карада ошо клип менен кыргыз элибизге тартылабыз. А негизи бул күнгө чейин мисалы топто ырдагандарда кандайдыр бир тыюу салынчу эмес беле? Жалгыз ырдаган болбойт, өзүнчө жашаган болбойт деген нерсе болбойт дегендей бир критерийлер болгондо, а сиздерде бул нерсе жокко чыгарылды. Жок, мындайча айтканда жебе тобунда негизи түзүлгөнүнө 7 жылдын жүзү болду. Ошол анан кийин быйылкы ошол 2017 жылы ошол жеке ырдап биз баштадык. Кенжем жеке да ырдап көргүлө, кыргыз элибиз кандай кабыл алат топто дагы жеке да ырдай бересиздер депчи. Мисалы Казакстанда Музарт деген топ бар эмеспи? Ошол сыяктуу эле жеке дагы группада да ырдап ошондой чечим кабыл алып азыркы учурда ушундай иштеп жатабыз. Эң сонун жеп да көргүлө, жебе деп көргүлө. Туура азаматсыз. Ыршыл карьерадан сырткары эмне менен алектенесиз? Негизи эле мисалы элементардуу суроо берели, бүгүн таңертең турдуңузда эмне кылдыңыз? Биринчи ирет инстаграмга кирдиңизби? Таңертең турдук дагы телефонду такырка убакыт эле карап алып сиздердин эфирге даярдандык. Негизи баягы ырчылар үчүн көбүнчөсү эле мага кошулса керек, эртең менен туруп ушул эфирлерге келиш биз үчүн абдан кыйын болуп калат. Андыктан ошол эфир деп саат 7:00 туруп даярданып, жуунуп, тазаланып анан тамактанып алып. Стандарттык графикиңиз кандай? Качан жатасыз, качан турасыз? Негизи мен таң атпай 11-12 отурам. Таң атпай 11-12. Ошол убактарда эми кечкисин баягы чыгармачылык, мен өзүмдүн ошол жеке жашоомду айта кетсем, күнүмдүк баягы графиканы кечкисин кафелерде дагы ырдайсыз. Ырдап иштейбиз ресторандарда. Анан кийин ошондуктан кечирээк жумуштан бошоп үйгө барып чарчап антип минтип уктагы чакты көп убакыт өтүп келет да ошону менен график бузулуп калган да биздики. Анан ушундай. Сиз интернетти активдүү колдонуучусузбу? Аябай активдүү деп деле айта албайм. Эмне үчүн дегенде баягы көбүнчөсү биздин досторум менен досторум мисалы инстаграмда күнүнө инстаграм баракчаларынан күнүгө сүрөттөрдү киргизсем, мен бир жумада бир жолу, кээ бирде бир жумада кирбей калат, ушундай болуп калат да. Смартфонго көз каранды адамсызбы? Анчалык эмесмин. Абдан жакшы экен. Биринчи жолу сиздей адам негизи азыр жок болуп бара жаткан адамдардын балким көзүңүздө көрүнүп атат канча. Кандайлар жокко дейт. Жок. Телефонуңузду жоготуп алдыңызбы? Жок, телефон бар. Негизи эле мен көп телефондор менен оорубайм, андыктан жанагы модельдерди да кубалап алышат го. Жаңысы деп андай деле болуп туруп, кандай телефонду көтөрсөм ошондо 2-3 жылга көтөрүп анан кийин болбой калганда алмаштырганга эле зарыл болот да. Так аябай кубалабайм. Сиз айтып калдыңыз, азыркы күнү бирок ушул инстаграм айрыкча. Ушул инстаграм менен өзүңдүн карьераңды жасасаң болот, акча тапсаң болот деп айтып атышат. Сиз ушул кепке кошуласызбы? Чындыгында эле бардык нерсени биз ушул социалдык тармак аркылуу чечип калдыкпы? Туура, туура. Азыркы заман эми замандын талабына жараша абдан жакшы кереге жарап жатат. Канча деген мисалы бизнестер жүрүп жатат. Бул эми албетте эң жакшы техниканын жетишкендиги деп айта алам. Андыктан бирок мен ошол негедир ошол инстаграм менен баракча менен кубалап ошону менен анча кызыкпайм деле. Канчалык деңгээлде туура билбейбиз, бирок социалдык баракчалар аркылуу колун сураган актуалдуу болуп жатыптыр. Сиздин көз карашыңыз? Туура эле кабыл алам. Эмне үчүн дегенде баягы
бул убакка чейин Инстаграм чыккан чакта дагы агенттер чыкпады эле. Ошондо деле агенттер менен сурап бактылуу болгондор, интернет аркылуу таанышкандар болгон. Эми Инстаграм менен болсо деле бул деле эң жакшы болот эми. Бирок көпчүлүк учурда баягы социалдык барактардан сүрөтүн көрсөң ай жарык кыйын болот байга. Мындай жүзмө жүз көрүшө келгенде эле ай жарык кыйын болуп калат. Ошондой. Туура айтасың. Негизи жок. Эми баягы жашоону ар ким ар кандай кабыл алышы мүмкүн, бирок бул турмуш куруу бул аябай бул жашоонун эң биринчи смысл болуш керек байга ошо айтканда смысл. Ошондуктан эгерде сүрөттөн карап туруп эле ошону менен өзүнүн бактысын чечип койгон андай адамдарга мен туура эмес деп айтыла болот элем. Сүрөттөгү адам жолугуп сүйлөшкөндө башкача болуп чыгып келет. Ошондуктан эгерде сүрөтүн көрүп жактырып калсаңыздар дагы баягы 1-2-3 жолу жолугуп анан чечим чыгарса жакшы болмок. Эң сонун. Сиз сүйүктүүңүздү кантип жолуктурдуңуз эле? Мен сүйүктүүмдү ошол ырдаган кафелер менен эле келип тамакка келип отуруп калганда эле баягы любовь первого взгляда деген бар го, ошого мен негизи ишенбейт элем. Төрт бандит келди, анылар сиз куткардыңыз. Жок, андай деле болгон жок. Келип мен ошо ырдап отурганда ала туруп калышты, анан мен аларды караган, мен келинчегимди карап атканда ал мени карабай жаткандай болгон. Анан мен мындай карап ырдап атсам ал мени карагандай болот. Мен аны карасам кайра карабагандай болуп калат. Көрсө ушинтип ал да мени карап бекөз билгизбей карап карап атып анан аягында ошол күнү тааныштыңыздар. Ошол күнү тааныштык. Менин эң жакын досумдун эң жакын подружкасы болуп чыкты да. Мен заочно угуп жүрчүмүн, бирок очно тааныша элек болчубуз да. Ошентип анан тиги дос кызыбыз келип калып тааныштырып ошентип турмуш куруп калдык. Таанышып туруп эле андан соң турмуш курдуңуздар э? Жок, тааныштык. 7 ай сүйлөштүк. 7 өлчөп 1 кесет деп коет эмеспи. Ошондуктан 7 ай сүйлөшүп анан кийин чечим чыгарып өмүрлүк жубайым экен деп ошону тандап алдым. Азыркы учурда ошол жакында эле Белегимсиң деген чыгарма чыкты Жашат Күлүев менен. Ошону азыр сиздердин студияда даярдап кетем. Ошону ошол жубайыма арнап акын угуванчылар менен сүйлөшүп ошо Аллам берген белегимсиң деп ошону чыгарган чыгармам. Эң сонун, эң сонун, эң сонун. Бирок ошол эле кезде ошол жерде таанышканда биринчи ирет көргөндө сүйүп калдыңыз да, жанына келип туруп мага тийчү десеңиз аябай сонун болмок экен окуя. Анчалыкка жок, бара алган жокпуз. Тамаша, албетте тамаша. Самат мырза, азыркы тапта бир жумушту аркалаган актуалдуу болбой калды да. Анан шоу бизнес чөйрөсүндө ырчылыкты аркалап актёрдук карьераны жетектегендер бар. Киного тартылсамбы, ырчылыкты таштап барып актёр болсомбу деген ойлор келди беле? Жок, андай негизи кесипти башкага алмаштырам деген ой келген эмес. Башында бала чагымдан мен негизи пилот же стоматолог же ырчы болом дечимин. Ошондуктан негизи биринчи ушул кесибим ырчылык болчу. Ошону окууну бүттүм искусство институтунун эстрада бөлүмүн. Ошол боюнча эле ушул кесибимди алмаштырбай эле ушунун баягы татыктуу ырчы болуп татыктуу элибизге кызмат кылсам деген. Билесизби, азыркы күнү элибизде мисалы той топурлар абдан көп жана бизде бир кандайдыр бир түшүнүк пайда болду да. Ырчы артист болсо эле акчасы көп дегенчи. Анткени тойлорго көп барат да, анын акчасы көп да дегенчи. Чындыгында эле мисалы ырчы болуп туруп эле ушунчалык көп акчаны таап, бай болуп кетүү мүмкүнбү? Мүмкүн эмес деп айта албайм. Мүмкүн. Ошондуктан баягы негизи иштеген иштейт дегенде, эгерде биздин элибизге кандай ырды талап кылса ошол жакшы кызмат кылып жакшы кылып иштеп эми аттарын атабай эле койсок деле көрүп жатабыз, бирок байышса болот. Бирок азыркы учурда биз ал деңгээлге жете элекпиз десем болот. Азаматсыз, анда ой ойнойсуз? Ооба, оюнга кезек келди окшойт. Ойлоп жатасыз э бул эмнеге деп? Ошону ойлонуп атам, бирок коркпой элечи эле таба албай атам. Келиңиздер анда, канча сенин жардамың керек болот, 1-2 суроолорго кайын жүрүңүздөр. Бул жакка өтө эле анда. Бул негизи парик жасалма чач. Эмне кылабыз? Азыр мындай кылабыз. Мен парикти кийем, канша экөөбүз курбу болобуз. Курбу болобуз. Ооба, курбу болобуз. Самат сенин таанышың. Самат сенин таанышың. Жакшы эле болдубу? Жакшы болду, сонун. Азыр. Азыр. Жакшы эле болдубу? Негизи кечээ күнү эле прическа жасаткам 800 сомго.
Да, Биз экөөбүз көчөдө баратып Самат менен жолугуп калдык. Самат сен досуң. Мен бир көрүүдөн жакшы көрүп калдым. Бирок Самат мени жакшы көргөн жок. Анан мен Самат менен таанышууга киригишем. Ошол эле кезде Самат мырза сиздин мага болгон эч кандай сезимиңиз жок. Анан бирок мага калп айтпашыңыз керек. Анан таарынтпашыңыз да керек да менчи. Мен айыммын да. Азырынча айыммын. Калп айтпай, таарынтпай багындай жаштардын тилинде айтканда ачышып айт деген сөз бар, э? Келиңиз саранда. Самат менен таанышым болот, э? Ооба, мындай жолугуп калдык. Подружка билесиңби, баягы күнү жүрөсүң. Ай, жий, өткөндө айымдан туулган күнү бар. Канша кандай? Ай, кандай? Жолуктар жакшыбы? Иштер кандай болду? Жакшы жүрөбүз. Саламатсыздар. Салам. Мен подружкам Рыскүл. Самат. Экөөбүз азыр Рыскүл. Кофейняга баратканбыз. 800 чачында жасаткан жакшы эле көрүнөт ал. Сонун. Самат дейсиңби? Самат. Жакшы. Өзүнө ырчы жигит Самат. Эм негизи мен артымдан көлөп алдар чуркашат. Самат деле чуркайт болуш керек. Чуркайсың ба? Бактыңызды тапсаңыз керек, э? Мен жубайым бар. Жубайыңыз барбы? Эми баягы жубай дубал эмес деп кажылдырып койсо. Подружка сунуп жатам ба? Эмне болуп атасың? Жөнчү. Эми баягы сүйүүнү колдон учурба дейт да. Мен канша курбугузун татмак айттым. Ооба, курбугузум жакшынакай, өзү модель, фотомодель кеде. Мен жакын досум бар ошого, балким тааныштырабыз. Ии, сонун болмок, э, жакын досуң менен тааныштырабыз. Атым Минур. Тоңш, номерин берип кетейин. Самат эми мындай сүйлөшүш керек да. Мен баягы интернатский кыздардан болом негизичи. Кулагымды көрсөтүп коеюн бу же. Эми жубайыңыз бар экен, бирок мен менен бир жолу свиданияга барсаңыз болот да. Подружка, айтчы, эми подружка эмне? Айтчы. Үчөөбүз ошого отуруп тамактансак болот. Тамактаналыбы? И жакын жерде кафе бар экен, баралы да. Жакын жерде барчу. Мен да барар элем. Эми ооба, жакын. Анан жин келбеби? Жакын жерде кафе бар экен, келиңиздер, отурабыз, жүрүңүздөр. Сен жаныңда отурайын, байкой чай Самат. Мейли анда отурса отурайын. Овсянка. Расул, меню эмне жейсиң? Каалаган тамактарың карды. Каалаган дейби? Көп деле жебейм, диетадамын. Канышай сиздерди конок кылып коеюн. Азыр Рыскүл биринчи айта алсын өзүнүн эмне кааласын, э? Мага 2 солянка манты, анан бир биштексиле. Диетадамын. Пицца да заказ кылып коелу. Пицца эми жок, макул эми. Канча болду үйлөнгөнүңө? Үйлөнгөнүмө 2 жыл болуп калды. Сабылыштын кызы десе, жетишпей калган турбайм да. Рыскүл өзү ачык айрым кыз да. Болгон болгондой эле айтып салат. Негизи бетке бет келе сүйлөп койма. Рыскүл, бул саатыңды кечээ жигитиң алып берген окшойт, э? Жок, бул ал эмес. Баягы эми Самат ырчы дедиң, э? Самат ырчы турбайсыңбы? Радиолордон көп угуп калам ырларыңдычы. Рахмат. Жебет обундардап жүрүп турсуң, жеке карьераңды баштап турсуң. Мен карьераңды карап турам негизичи. Негизи Рыскүл да ырчы болгусу келет да. Силердин тобуңарга кошсок болобу, э? Ооба, анан сулуу десең сулуу, келбеттүү. Мисалы силердин топко бир кыз жетишпей аткандай сезилет да. Сыйкайган сулуу. Бизде баягы кенже Дүйшөева эжебиз менен көбүнчө ырдап чыгып калабыз. Анан Кенже Дүйшөева эжекебизге көрсөтсөк, балким таланты жагып калса, жеке ырчы деле катары. Той жо, койчу. Кенже же кубал этам мени. Кече эле жолуккам аны. Койчу. Ошо эртесинде анан тамагым эмне болду? Ач болуп кетти. Аз келип калса керек. Самат, сен прикольный экенсиң. Сен көргөндө диетаны унутуп калдым жада калса. Мен көбүрөөк сүйлөп калдым окшойт, э? Чачым жакшы эле турабы, подружка? Чачың аябай сонун. Тамакты берип коесуңарбы? Тилектен жасаттың беле, э? Самат, айтсаң. Өңүң жакшы болуптур аябай. Эмне үчүн жеке жашыгымды, карьераңды баштайын деп чечтиң? Анан баягы белегим деген ыр жазган турбайсыңбы? Мага арналдыбы эле? Жок, ал ырымды жубайыма арнагам. Сен чынында кечигип калдың, карындашым. Бул анча деле досуң эмеспи же досуңбу? Урушуп кетсең кандай болот азыр? Ушпай эле коеюн, э? Эми кээде көрүшүп жүрөбүз. Уруша берсең болот дейсиң, э?
образка кирип кеттим окшойт. Ой, айтар. Жакшы, Самат мырза, жакшы. Эң негизгиси мага кийгизбегендер эле жакшы болдум анда жанатан берип. Жок, ойлонуп аткам негизиси бар. Негизинен баягы айтат го, джентльмен болгон аябаганда кыйын депчи. Эч кимди таарынтпай ошол эле кезде маанайын көтөргөнгө аракет жасаш керек, туура жооп бергенди билиш керек деп. Жакшы, жакшы жооп бердиңиз. Сөздөрдө эгер каташылыктар кетсе кечирүү сурайсыз, жоюңуз менен бактылуу болуңуз сөздөрдө. Берегим деген ырды угасан да, э? Ооба, белегим деген ырды аткарып бериңиздер. Жээт оундагы биздин таланттуу мырзабыз Самат азыр белегим деген чыгармасын аткарып берет. Кабыл алыңыздар. Эсимде мен таанышкан күнүм сенин менен жаным. Мен жайнап келем бир гана сүйүү сезим менен жаным. Бир өзүң барда бактылуумун дайым жанында, агарганнар бир таңымда. Бир өзүң барда гүлүн ача сүйүү багында, түбөлүккөн бир бол сен жанымда. Болобуз ширелип бар бир ойлорубуз жаным. Бир болобуз кармашкан биздин колдорубуз жаным. Бир өзүң барда бактылуумун дайым жанында, агарганнар бир таңында. Бир өзүң барда гүлүн ача сүйүү багында, түбөлүккөн бир бол сен жанымда. Сезимимсин жаратканым деле кылган белгим. Мага керегимсин сен, сезимимсин жаратканым деле кылган белгим. Мага керегимсин сен, сезимимсин жаратканым деле кылган белгим. Мага керегимсин сен, сезимимсин жарат